Келгиле, аталар, апалар, балдарыбызга, кыздарыбызга, келечек муунга бир мөмөлүү дарак, алма болсун, башка болсун, отургузалы. Мен мурда тамашалап айтат элем: Кыргызстанга Аллах ушундай жер берген, бир көчөттү тамашалап сайып койсоң да өнө берет, өсө берет, мөмөсүн бере берет. Чубак ажы муну башкача кылып айтат. Ажекем мындай дейт: семичке чагып баратсаң, кокус колуңдан семичке түшүп кетсе, өзү өсүп чыга берет дейт. Ушундай жерибиз бар, урматтуу мусулман бир тууганым. Мына биз баардыгыбыз кыбланы карап намаз окуйбуз. Мекке, Саудияга барсаңыз, Кувейтке барсаңыз, Эмиратка барсаңыз, Катарга барсаңыз, экономикасы өнүккөн бай мамлекет, бирок агын суулары жок. Сизде, бизде мындай токойлору жок, арчалары жок. Урматтуу мусулман бир тууган, алар бир даракты отургузса, мисалы, Дубайда ошол пальма дарагына бир жылда 800 доллар акча бөлөт.